Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн, так, канчасы эле? 5 ноябрь 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге жаңы домдун экинчи этажынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Экинчи этаж, техпаспорт бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Туугандар, кире бериштери, кухнялары теплый пол. Мына караңыздар, сонун квартира экен. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калат баардыгы, эч нерсе алып кетпейт. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 5 ноябрь 2025-жыл. Мен сиздерге Фрунзенскийдин центринде жайгашкан жаңы домдон экинчи этаждан сатыла турган квартира жөнүндө информация берейин деп атам. Жана эле айтып өттүм, бул жер Фрунзенскийдин центри, 4 көчө. Мына жер базарчык болчу, азыр Глобус түшүп калыптыр жаңыланып. Мына строй компания Байкал Групп курган жаңы домдордун бири, техпаспорту бар. Сатылуучу квартирабыз экинчи этажда, күнгөй бетте. Сиздер квартирага чыгып барыңыздар, маалымат берем. Базарчикке, мына 4 көчөгө, Глобуска жакын, туугандар. Мына жанындагы эле көчө асфальт болгон. Кыскасы, сонун, келесиздер, жашайсыздар. Квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат экен. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира, туугандар, действительно сонун, экинчи этаж, тем более алган адам утат. Баардык буюм тайымдар калат деп ээси мага маалымат берди, и баардык буюм тайымдар жаңы экен. Эми жүрүңүздөр, квартирага кирип, сиздерге кенен кенен информация берейин. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группаларга жиберип коюңуздар, алар дагы көрүшсүн. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер экинчи этажга чыгасыздар, болгону экинчи этаж. Лифт иштейт, баардыгы сонун. Так, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү, этажы сонун, экинчи этажы. Туугандар, аракетти кылыңыздар. Квадратурасы примерно 80 квадрат метр. Азыр ээси точно билбейм, үйгө барып техпаспортду караш керек деп койду. Примерно 80 квадрат метр, туугандар. Эсине алсаңыздар, техпаспортун карап, өзү деле квадрат метрин айтып коет. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, иштейт. Адамдар бир жылдан бери бул домдо жашайт, туугандар. Сиздер ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Так, ушул гостиный комната болду. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калат, баардыгы калат. Ичи кеңири экен, ээсин дагы калтырып кетем баардыгын дейт. Ошол, бул спальный комната катары эсептеп кое берейин. Занавескалар баардык комнатада бар, батарейкалар бар, күнгөй бет, экинчи этаж. Шкаф, утюг, бүт баардыгы бар экен. Жакшы, өтө жакшы. Бул жактан чыгабыз. Эми мына жака жүрүп келсек, баарыңыздар билген дагы бир комната экен да. Занавескалар бар, мына төшөктөр жыйылып турат. Кенен сонун комнаталардын бири. Ар бир комнатада калың калың килемдер төшөлгөн, ТВ зона бар, баардыгы пландаштырылган, жакшы квартиралардын бири экен. Ремонту дагы мындай дизайнерский, баягындай обой менен эле эптеп эле бүтүрүп койгон эмес. Анан кафель болгон жерлердин баардыгы теплый пол. И бул жак кухня, холодильник, баардыгы жаңы, туугандар, баардыгы жаңы. Аны кылыш керек, муну кылыш керек деп отурбайсыздар. Келесиздер, кийим кечеңиздерди алып келип, ух, жакшы болду деп жашай бересиздер. Бул жагы ванна. Так, бул жак ажаткана, туугандар. Стиралка, баардыгы бар экен. Квадратурасы 80 плюс минус. Анан тарынчак адамдар дагы болот, сен мынанча деди элең го, анан ээсине чалсак, 82 квадрат метр деп атат деп. Туугандар, мен айтып атам, плюс минус. Бул жакта ээси билбейт экен, техпаспорттон карап кийин айтып коет. Балким, 78 чыгып калат, балким, 82 чыгып калат. Кыскасы, ар бир квадрат метри бир анан кеми бар. Өтө сонун ба, түшүрүп берет. Айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери экранда жазылып турат.